ассалому алейкум ардактуу замандаштар тез кабар каналынын кадырлуу көрөрмандары саламатсыздарбы амансыздарбы көңүл буруңуздар биз бул чыгарылышта сиздерге оштогу ак тилек кичи районундагы 40 гектар конушунан сатыла турган дагы бир үйдү көрсөтмөкчүбүз биз азыр ак тилектеги жолу мамытов атындагы аллеядан жапалак тарапка өтүп бара жатабыз адилет Базар базарчигинен өткөндөн кейін, бұл жерде ылдый аккан қайырма каналы бар каналдан өтүп эле сіздер солго бұрыласыздар. Біраз күтөлі, күтөлү мына ушул мерсти өткөрүп 40 гектар тарапқа солго бұрылып, дал ушул көчө түз барабыз эки жүз метрден кейін, қайра дағы солго бурулабыз 40 гектарда жолугушабыз Егерде сіздер сатыла тұрған үйді издеп келе тұрған болсаңыздар, 40 гектарга кергенде каналды бойлыған көчеден, сентралдық көчөдөн оң тараптағы көчөлөрдү есептеп келсеңіздер. 12 ші көчө бар дал 12 он экинчи көчөдөн оңго буруласыздар төрін көчөнүн тээ төрүнө чейин барасыздар мынакей биз сатыла тұрған үйдін, үйдін, үйдің Времянканың жанына келіп қалдық. Мынау ушул 12 экинчи көчөнүн төрүнө чыгып келсеңиздер сол тарапта күн чыгыш тарапта батышты көздөй салынган үч бөлмөлүү времянканы көрөсүздөр жери 4 сотық бул жерде көптөн бери эч ким жашабайт экен салып куруп койгон боюнча ушул эле бойдон турат Сіздерге даяр азыр бул үйдүн времянканын ээси менин жанымда менин суроолорума жооп бермекчи ассалому алейкуммиштериңиз жакшыбы жакшы сатууга койдуңуз ооба эмнеге сатып атасыз муну

жер бул жак стандарт 4 төрт экен да баарыныкы 4 сотых а? дарактар деле жаңы жаш көчөттөр экен а? 3 жылдык e? 3 жылдык көчөттөры бул жакта шабдалы көчө жакта а? Оо, шабдалы 3 түп шабдалы дагы 9 түп алма 3 түп черешня гилас ошол анан ошондой болуш керек общий 13 үчпү 14 түп болуш керек 13, 14 түп, э, жаш көчөттөр дарактар көчө тарабына дубалдын фундаменти тұр ал эми жогорку тарабына дагы куюлуптур мына жерлер сиздин кошунаңызбы ошондо ооба ооба кошуна көчө мына ушул маңдайда дарбаза турат ушул жерге шығып токтойт негизи оңдон солго же солдон оңго ушул жерден дагы батыштан чыгышка көчө өтөт ошол көчө менен туташат жогору жагы эми ал башка конуш болот көрөлүбү үйүңүздү биз бир аз кечирээк келдик анткени бүгүн жекшемби унаа базарда жүрдүм унаа базардагы съемкаларды жумуштарыбызды бүтүрүп анан бул агабызды кеч киргенге чейин ишин бүтүрөйүн деп ушул жерге келип калдым документи кандай документи баары эле бар Бары бар кошуналар баардыгы жашап атат ооба арыкта суу бар суу бар ооба көчө шагал к шагал жакшы кошуналар жакшыбы акыры жакшы сурашып турасыздарбы по телефону болсо дагы ооба жакшы анда көрсөтүүнү баштайлы э бул времянканы качан курдуңуз эмнеден курулган

ичинде эки комнатка кирип жашаса болот залдын үстүнкү гипсокартону кагылган асты полу кагыла элек да калганы боло элек ооба бир аз жашадыңыздарбы бул мен алты ай ушу сегиз айбы жашадым окшойт алты ай сегиз ай, ай жашагансыз узун туурасы периметр канча узуну бул жагы он эки жыйырма керек туурасы туурасы сегиз отуз бекен ушундай о зал тарабы ооба төрү э ооба жакшы коридору верандасы да бар екен. Бұл эмне ажатканабы ажаткана ооба ажаткана сырткы ажаткана да бар екен. Охо, тепкич бұяғы таш қо? эми эми бұяғы толукталат да Бұл жаққа душ түшмөк план боюнчачы карге мо жергечи мону жерге душ болобу жок кухня болып тұрып, моул жак уже бұл закрытый болуш керек эле да полныйчы эми план бойынша ушундай даооба -да, бул жака душ жана башка курулуш кыла -да. бересиз ооба кухнялароб мына үйге улап эле ә? ооба -да, ооба -да. жакшы үйдің алды негізі күнгөй бет экен туугандар биз үйді кирип көрөлү бронь эшик койгонсузго ооба темир бронь эшик жакшы бисмиллах рахмани рахим мына ушул времянка сиздерге насип кылып калсын бир аз караңгыраак телефонуңуздун жандырыңыз фонаригин э мага жардам берип коюңуз бул коридор коридордың туурасы канча он узуну 8 метр узуну эки он көрдіңіздер көрдүңүздөрбү узундугу 8 метр деп койсок деле болот эшиктер баардык бөлмелердің эшиктери жыгач эшиктер лақталған окшойт жылтырайт оң тараптағы бірінші бөлмеге кирели бұл қандай бөлме бұл эми общий негізі біздікі болчу чоң бөлме ата энелердин уктоочу бөлмесі чоң бөлмө экен э ооба стенканы алып кетесіз бе жакшы басып чыкса калып кете берет калып деле кете берет э бишкекке жүктөп кетмек белеңиз бир терезеси бар экен туугандар бул көчө тарапта же болбосо батыш тарапта үйдүн астанасы тарапта турат бөлмөнүн узун туурасы канча төрт отузга үч сексен болуш керек төрт отузга үч сексен шыбак болгон шпатлевка тартылган э тартылган ооба анан электромонтаж монтаж жасалыптыр монтаж бар ооба потолок гипсокартонбу гипсокартон гипсокартон тиги печканы иштетсе болобу иштеген да бул бир кыш болгон бир кы кыш иштеткенсиз ооба эки бөлмөнү жылытабы ооба эки бөлмөнүб полуңуз эмне детский полго жарык кылыңызчы бул жак ага а эме экен э дсп дсп ооба дсп экен анан сырдалыптыр көрдүңүздөрбү так даяр кааласаңыздар обой тартасыздар же водомсъемка башка түс берип эле кирип жашай берсеңиздер болот так андан кийинки ортодогу бөлмө бул детский болгон детский жеңем жүктөрү бул жерде турат О, бұл. Алап ал кете элексизби аны бул кете А, жаңы есі келсин эле бір күндө қуып кууп жеңем жеңемдин алып деп духовкасынан жылуулук чыгат да э чыгат ооба конкретный да узун Бұны керек 430 ға бир аз розовый цветте жасалыптыр потолок дубал бүт баары окшош полу дсп сырдалган бул бөлмөдө бир терезеси бар экен коридор тарапта пластик терезе форточкасы менен коюлуптур ал эми төрдөгү бөлмө бул зал болуп саналат туугандар залды дагы даана көрсөтүп коеюн бул зал бүткөрүлө элек экен да жок жок бул үстү гипсокартон кагылган боюнча эле ичи тазасы узуну жети элүү жети элүү туурасы төрт отуз жети элүүгө төрт отуз деңиз э чоң аябай чоң чоң экен эми бир үй бүлөгө зал катары конок катары конок бөлмөсү катары жетет да эки терезеси бар экен пластик терезелери потолок гипсокартондон жасалган кааласаңыздар чекелерине сафит лампаларды коесуздар полу жасала элек жасалган электромонтаж болгонбу бул жак болгон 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 деңиз э демек бул зал конок бөлмөсү коридордун бир тарабы сплошной пластик терезе болгон ал эми потолок коридордун потологу мдф каражаттарынан жасалыптыр көрдүңүздөрбү кимге бул үй жакты анда сүйлөшүп көрөсүздөр менимче сиздерге сиздердин чөнтөгүңүздөргө туура келет го деп ойлойм жыгачтарыңыз кандай жыгачтар колдонулган жыгач баардыгы стандарт алганбыз сосна экен э мыналар э ооба бүт баардыгы российский ошол неме терек жок могул түркүктөр эле теректен болгон түркүктөр эле бир аз аралаштыр а страпила рейка бүтрейк бүт баардыгы кызыл карагай болуш керк кызыл карагай жакшы түшүнүктүү көрдүңүздөр дарактарды мына бул жерге дарбаза коюлат дарбаза ачылат анан ичкери кирсеңиздер уна коюучу жай болот ошон үчүн дарактарды мына ушул фундамент бүткөн жерден те үйдүн чек арасына чейин ошондон ылдый тарабына тиккен эккен бул қатар менимче навес болады ғой енді проект бойынша бул мол мындай болуп туруп жабылыш керек эле да қарапшы карапчы ылдыйда сол жағында тұрбай ошондой болуп жабылып туруп анан в будущем моул жака бияка үй түзсө болот да биякабы ооба чоң үй деңиз э оба чоң үйчү эми негизи ушул үй дэле жетет жашайм деген адамгачы мына можагына кичинекей бөлмөлөрдү коюп алса мына жакта эми бак айып болот ко деп ойлойм да дагы эми ар ким өзүнүн

говнобуз кирип сордуруп кете берет бери жагына душ куруп душтукун эле туалеттикин эле бир боло берет минимум он жыл турат да себептен аябай чоң болгон ичи жакшы эки тонна цемент кеткен арматура бүт түшүнүктүү анда экрандагы телефон номурларга чалсак болот эки номер бересизби ооба түшүнүктүү мен номурларыңызды экранга жазып коем экрандагы телефон номурларга чаласыздар байланышасыздар бул сатыла турган времянканын үйдүн баасы отуз бир доллар кеми бар соодалашып сүйлөшүп көрөсүздөр документтери такпы документтери ооба вариант жокпу вариант жок эми вариант жок только накка сатасыз ооба ишиңизге ийгилик бишкекке барсаңыз жакшы барыңыз мен инфраструктурасын айтып коеюн ак тилек негизи азыр оштогу эң жакшы кичи райондор болуп саналат актилектин круговойнун нары жагында жаңы больница мечит мектеп бала бакча бүт бар ошол жерде курулду иштеп жатат ал эми ушул эле кырк гектардын ә, нарактагы үчүнчү көчөсүндөбү а ә, сегизинчи тогузунчу көчөлөрүндө дагы соц объектилерге жер калтырылган ал жерге мектеп бала бакча курулат деген ә, пландар бар экен азыр бош бойдон турат көрүшкөнчө аман туруңуздар буюрса мына ушул үйдү сатып алсаңыздар мен да ушул жерге жакын жашайм коңшу болуп жашайт экенбиз көрүшкөнчө